Байтурсунбеков апама. Карындашым Нуржандан кат жаздыртат балам деп, кандай окуп жүрөсүң, биз жатабыз аман деп. Бөбөктөрүң чоңоюп, кол арага жарады, а биз карып калсак да, үйгө жатпай калалы. Деги балам, курсагың ачкан жокпу, токсуңбу, тыйын тыпыр жагынан кысталышкан жоксуңбу? Көптөн бери түшүмө кирчү болдуң, каралдым. Барып келип үйүнө жүрөсүңбү агаңдын? Гүлжандан кат кечикти. Улуу байкең, жеңеңдер алып келип, балдарың учурашып кетишти. Баса балам, уюбуз түндө муз отурупту, атаң чыкса, эшикке жаңы эмизип турупту. Бир аз болду, каралдым, сүзмө куюп беремин, акат кантип бүтөөрүн болсо жатка билемин. Болуптур дейт кулунум, кыштак тегиз жатыптыр, атаң менен апаңды унутпай кат жазып тур. Ортосунан бүктөлгөн ушул каттар топ барат, момпосолгон апамдын кемсел эле жыттанат.